элибиздин максаты эркин кыргызстан куруу болушу керек мамлекеттүүлүккө дээрлик баардык еле улуттар ал эми эркин мамлекетке баардык еле улуттар ээ эмес ошондуктан жыйырма биринчи кылымда улутубуз сөзсүз эркин кыргызстанга ээ болуш керек акыркы 3 жылдын ичинде садыр жапаров жана анын командасы кыргызстанды авторитардык өлкөлөрдүн катарына киргизди мыйзамдуулук адилеттүүлүк бизнестеги жана экономикадагы жетишкендиктер эркиндик садыр жапаров менен камчыбек ташиевдин үй бүлө мүчөлөрү достору кудалары кошоматчы табакташтары партиялаш штары жашаган өздөрү үчүн түзгөн өлкөдө орноду ишке ашты алар жашаган кыргызстанда баары жакшы элдин эсебинен учактар вертолеттор резиденциялар жан сакчылар брондолгон машиналар маанилүү бир дагы маселе чечпеген эл аралык туристтик турлар ал эми жалпы өлкөбүздө акыркы үч жылда чакырчылык кырк пайызга жакындады ар бир төртүнчү жаран ишсиз инфляция менен экономикалык жана айлыктардын өсүшүндөгү айырма асман менен жердей соттор жана укук коргоо органдары элдин жана ишкерлердин канын ичүүдө бийликтин кемчилигин айткан журналисттер медиалар активдүү жарандар сатшылар, қуғын, Қалпайту, бурмалы, жана саясатчылар куугунтукталууда же камалууда калп айтуу маалыматтарды бурмалоо болбогон проекттерди жана көрсөткүчтөрдү көбүртүп жабыртып элге таңулоо мамлекеттин негизги официалдуу саясатына айланды фундаменталдуу келечекке негиз болчу бир дагы багытта азыркы бийликтин ийгиликтери дагы программасы дагы жок эл аралык авторитеттүү уюмдардын мамлекетти эффективдүү башкаруу коррупция жеке менчикти коргоо сот адилеттүүлүгү мыйзам үстөмдүгү сөз жана чогулуш эркиндиктери демократия сыяктуу маанилүү изилдөөлөрү боюнча садыр жапаров бийликке келген үч жылдын ичинде кыргызстандын көрсөткүчтөрү кескин начарлады үч жылдын жыйынтыгы менен садыр жапаровдун ийгиликтери салыкты көтөрүү ишкерлерди кустуруу инфляция девальвация жана рэкспорттун эсебинен бюджетти көтөрүү менен гана чектелет баса саясий куугунтук боюнча дагы эң чоң көрсөткүч жараткан автократ президент болду азыркы бийлик келечектүү кыргызстанга багыт бере албады жол көрсөтө албады тилекке каршы бийликти сындаганыбыз менен бүгүнкү күндө биздин оппозициянын балдарга жана аялдарга болгон зомбулукту жоюу жакырчылыктын деңгээлин кыскартуу жумуш орундарын түзүү саясий экономикалык реформалар боюнча так макулдашылган программаларыбыз жок оппозициялык бириккен демократиялык кыймылдын кемпир абадты коргоо комитетинин баардык мүчөлөрү бир жылдан ашык камакта жатып сот адилетсиздигин өзүбүздүн башыбыздан өткөрүп атсак дагы жети миллион жарандарыбыз үчүн беш жүз адилеттүү таза сотторду тандоонун механизмдерин сунуш кыла алган жокпуз ошондуктан бардык активдүү жарандарга кайрылгым келет келечектүү кыргызстан реформалар үчүн бизге кандай кыргызстан керек авторитардык кыргызстанбы же эркин кыргызстанбы менимче бизге эркин кыргызстан керек биз эркин кыргызстан үчүн баарыбыз күрөшүбүз керек эмне үчүн эркин себеби эркин мамлекетте гана жакырчылык жоюлат жумуш орундары түзүлөт сот адилеттүү болот бийлик элге иштейт жеке менчик корголот өлкө революциялардан арылат оппозициялык бириккен демократиялык кыймылдын кемпир абадты коргоо комитетинин мүчөсү равшан жээнбеков сизо бир